Мен Бөрбаев Абдуллах боламын. Алга Кадам коомунда мастер болуп иштеймин. Азыр үч объектке трансформаторлор коюлуп атат. 4 киловатт, 2 киловаттыктан үч жерге трансформатор коюлуп атат. Коюп бүттүк. Бул жерде президенттин фондунан бөлүнгөн акчага ушуларды алып келип коюп атабыз. Ушул жерде элге пайдаланып, 4200 гектарга суунун чыгарышынын аракетин кылып, ушу алдыга жылдырып атабыз жумуштар. Үч объектте көйлөнүп аткан шахталарга ушундай немелерди, трансформаторлорду коюп атабыз. Мен Алга Кадам коомдук бирикмесинин аткаруучу директору Назаров Асылбек болом. Биз азыр ушул Алга Кадам улуттук долбоорунун жумуштары башталып, мына бүгүнкү күндө үч шахтабыз бар. Мына азыркы күндө биз үчүнчү шахтада турабыз. Президент тарабынан 50 миллион акча бөлүнүп, ошол акчаларга бүгүнкү күндө көптөгөн жер шахталарда иштеткенге техникалар келди жана мондай трансформаторлор, үч жерге трансформатор коюлду: эки 400дүк, бир 250лүк. Дагы буюрса, дагы эки трансформатор келет. Кечээ күнү эки шахта өз жумушун баштады. Бүгүнкү күнү мына үчүнчү шахтабызда буюрса бүгүн 1 метрдей кирип калды, жумуштар башталды. Өлкөбүздүн президенти Садыр Жапаровго алкыш айткыбыз келет. Чоң рахмат сизге, ушундай жардам берип, эл үчүн кам көрүп, акча бөлүп. Мына буюрса жумуштар башталды. Насип кылса, эмки жылы бүтүп калсак, ушул какыраган жерлерди көктөтүп, суу менен бак айыл кылабыз деген үмүттөбүз. Мен Нурмаматов Турсун, Кызыл Булак айылынын тургунумун. Биз азыр ошо Алга Кадам чоң проекттин Акшар участкасында турабыз. Ушул иштер мына башталып, уже иштер кетип жатат. Ушул чоң проектни, ушул чоң каналды бүтүрүшкө ушу мамлекетибиз, президентибиз Садыр Жапаров, премьер министр Акылбек Жапаровдор баш болуп, чоң акча бөлүштүрүп жатат. Демек, бул проекттин келечеги кылымдар бою элдер пайдалана турган миңдеген гектарлар жерге суу ачылат. Ошон үчүн да ушу баардык биздин ушу жетекчилерге, президентибизге, премьер министрибизге, кала берсе дагы башка тийиштүү элерге биз ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Ошондой эле ушул жерде иштеген, ушул проектти аткара турган ушу жумушчуларыбызга, элдерибизге, баардыгына ушу биз ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Акташ компаниясынын ушу участкасында турабыз. Ана булар азыр ишти жакында эле башташты, бирок булардын иштеш темпиге караганда бул жерди тез эле бүтүрүп кое тургандай болуп атат. Канча киловатт асың? Мына. Мында беттин көрсөтүп. Нагрузка берсин. Ким экенин. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين. اللهم نور في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم احفظنا يا فياض من جميع البلايا والأمراض. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله أجمعين والحمد. العالمين برحمتك يا ارحم Илгери болсун, ойлогон ой максаттарыңа Алла Таалам жеткизе берсин.